Кыргызстандын белгилүү мушкери Бекболот Абдылда уулу кылмыштуу топтун мүчөсү менен Ош шаарындагы түнкү клубдардын биринде баш аламандыкка барган. Мындан 2 жаран жабыр тартып, бирөөнүн жагы сынып ооруканага түшкөн. Окуя 20-июнь күнү болуп, эс алуу жайдын кызматкерлери милицияга кайрылышкан. Жыйынтыгында Бекболот менен Ички иштер министрлигинин тизмесинде турган кылмыштуу топтун мүчөсү жеринде кармалып, убактылуу жайга киргизилишкен. 27-июнь күнү Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы кармалган жарандардын баш көрмө чарасын кароо үчүн Ош шаардык сотуна алып барылган. Тергөө кызматы тарабынан аталган 2 шерткенин баш көрмө чарасын өзгөртүүсүз калтырууну тагыраак айтканда абакта кармоо сунушун келтирген. Бирок Ош шаардык соту тарабынан 2 жаран тең үй камагына чыгарылган. Учурда адегенде бул окуя катталган факты боюнча өкүлгөнчүлүк беренеси менен кылмыш иши козголгон болчу. Атайын соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгынан соң бул 2 жарандын үстүнөн учурда Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 105 беренеси менен бул денеге асайлап оор эмес залал келтирүү болуп саналат кылмыш иши козголуп, иликтөө иштери жүрүп жатат. Ош шаардык соту аталган окуя боюнча өз жыйынтыгын мушкер менен кылмыштуу топтун мүчөсү тарабына чечип, аларды 2 күндүн ичинде үй камагына чыгарган. Мындан улам коомчулук арасында кайчы пикирлер чыгып, соттун чечимин мушкер сатып алышы ыктымалдыгы айтылууда. Көпчүлүк саясатчылар өзүнө командалар тийип алат экен, мындай спорт залдар салып коет экен, ал жерден баягындай Кыргызстан чемпиону же дүйнөлүк чемпиондор чыкпайт экен, ал жерден ошондой жигиттер чыгат экен, баягы видеодогудай. Бар алып кел, бар акчаны терип кел десе, ошентип барып күч менен терип келет экен. Абдылда уулу Бекболот Кыргызстандын намысын эл аралык аренада жогорку деңгээлде коргоп, ММА чемпиону экени көпчүлүккө белгилүү. Мындан улам анын кылмыштуу топтун мүчөсү менен чогуу жүргөнү спортчуларга болгон шек саноону жаратууда. Ал эми бул окуя боюнча азырынча териштирүү иштери жыйынтыкталат.